Келиңиз. Кыргызсыздарбы чын эле? Кыргыз. Кыргызбыз. Менин атым Джейси. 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 Чыныкы атыңыз? Чыныкы атым Жекшенбек. Жекшенбек. Секрет. Канча жашта көрүнсөм, ошончо жашта болом. Дүйнөдөгү эң узун чач канча сантиметр? Сиздикинен тышкары. Биздикинен тышкарыбы? Менин суроом мындай деген экен. Сүйлөшкөн кызыңыздар барбы деген экен. Үйдө 40. Көчөдөн, азыр көчөгө көп чыкканга чыкпайбыз азыр. Салам, достор! New TV шоу программасы кайрадан түз эфирде. Мен Арсен Султанов, программабызга кош келдиңиздер. Айымдар жана мырзалар, кыздар, балдар, баардыгыңыздар салга жакыныраак чакырабыз. Мен ойлогом, New TV шоу программасында мен эле сулуумун десем, менден да өткөн красавчиктер бар экен. Келген меймандарыбыз бар, эксклюзивдүү меймандар. Бул меймандар жөн эле келбейт, өздөрүнүн аттары дагы өзгөчө. Жөн эле командасы түз эфирде. Кош келиңиздер. Кол чабуулар, кол чабуулар. Жөн эле деп аттарын койбосо керек. Команда эмнеден улам түзүлдү? Ким идеяны айтты? Ушундай бир команда түзөлү, келиңиз. Кыргызсыздарбы чын эле? Кыргыз. Кыргызбыз. Все. Баарыңар кыргызсыңар. Эми бири бирден өзүңүздөр тааныштырып кетсеңиздер, ким эмне менен алектенет? Раньше, до этого, я кей-попом вообще не увлекался. Лишь после того, как прошел кастинг, только тогда я начал входить во всю эту сферу. И лишь тогда я понял всю суть кей-попа. И она запала мне в душу. Чачыңыз өзүңүздүкүбү же ушинтип эле төрөлгөнсүзбү? Свои. Өзүңүз ушинтип төрөлгөнсүз. Жакшы. Суроого деп түшүнбөй алышыңыз болуш керек. Сиз? Менин атым Джейси. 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 Чыныкы атыңыз? Чыныкы атым Жекшенбек. Жекшенбек. Тамаша, Жекшенбекпи, Джейси, толук атыбыз биздин өзүбүздүн баракчабызда жазылуу. Азыркы учурда жөн эле группанын рэп аткаруучусу болуп. Жакшы. Сиздики? Саламатсызбы, менин атым Бонбон болот. Монмун? Бонбон. Бонбон? Да, Бонбон, да. Мен группада эң күчүүсүмүн. Канча жаштасыз? Секрет, секрет. Канча жашта көрүнсөм, ошончо жашта болом. Мен 30да экен деп бердим. Караңыздар, 31. Сиздики? Саламатсыздарбы, менин атым Жанат. Дүйнөдөгү эң узун ит канча сантиметр? Анан сиз болжолдоп айтасыз: 100. Мен айтам, дагы бийигирээк, 200 деп айтасыз, дагы бийигирээк, бир аз бийигирээк, 232 деп айтасыз. 232 бул туура жооп. Сиз ошол учурда сиз жооп бересиз, сиз үйлөй беришиңиз керек болушунча. Сиздин максатыңыз шарик жарылып калбаш керек. Болушунча, бирок катуу үйлөшүңүз керек. Жарылса, күнөө сизден эле болот. Даярбызбы? Даярбыз. Даяр. Кийинки шарды бирөө эле үйлөйт. Кимге берели? Келиңиз, мына Расул дворцун көрбөйлү. Ушул жактан бирөө. Келиңиздер. Негизи өпкөсү чоңго берейин деп атканбыз да эми. Жок, мага кызык болгонучу, сиздер кыргызча сүйлөп атсаңыздар, мага башкача угулуп атат да мындайчы. Расул, Расул, кеттик. Бир, эки. Жок. Эй, давай. Бир, эки, үч. Эчтеке чыгарып койбоду. Кел эле, кел. Жакшы эле. Давай. А, болдубу? Жок, экөөңүздөр калдыңыздар. А, кел. Экөөңүздөр. Эки уткандан кандай? Ким кайчы кылды эле? Мен кылдым. Экөөңөр. Чекайтесь. А, экөө. Так даже лучше. Ким утулду? Утулду. Анда бияк кармада үйлөй бер чыгар. Ким катышат? Сизден баштайлы. Эйфель мунарасын узундугу канча метр? Катуу. 1600. Сильнее, сильнее дуем. 1600. Жок, ылдый бир аз. 1200. Жок, дагы ылдый, ылдый. 600. Жок, өйдөрөөк. 800. Жок, ылдыйраак. 750. Жок, ылдый, ылдый, ылдый. 700. Жок, ылдый. 680. Жок, сиз өтө эле өткөнүп атпайсызбы? Мындай ылдыйраак дегенчи мындай. 700. Ылдыйраак да. Түшүндүм. 710. Жок, андан да өтө эле ылдый. Катуу. 680. Жок, ылдый, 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 ылдый. 600дөн ылдый. 500. Ылдый, 400. ылдый. 300. Туура, туура, стоп. Стоп. Азыр токтоп, сиз эле үйлөй бересиз. Сиз эле үйлөй бересиз. Мен утуп калдым. Кийинкиси. Ким жооп берет? Сиз. Аракет кылайын. Жапайы. Жок, макул, буну берип эле коеюн. Эң чоң үй бүлөдө канча мүчөдөн турат? Бир эң чоң үй бүлө канча мүчөдөн турат? Канча адамдан? Үч. Эң чоң. Кеттик, баштадык. Үч. Жок, өйдө. Беш, сегиз, Жок, 10. жок. 20. Дагы өйдө, өйдө. 25. Өйдө. 30. Жок, андан да өйдө. 40. Прям глаза. Апам деп коюш керек. Макул, жакшы. Эстафетаны кимге бересиз? Ему. Акыркы суроолор калды. Дүйнөдөгү эң узун тырмак канча метр? Кеттик. 15. Үйлө, үйлө, сен сүйлө, үйлөй бер. Кимге айтып атасыз? Мага 15. Жок. А, анча эмес. метрби? Аха, канча метр дүйнөдөгү эң узун тырмак? 1 метр. Жок, ылдый. Метр 80. Жок, бир аз өйдө метрден. 2 метр. 1,20. Үйлө, үйлө, катуу, катуу. 1,20, 1,20. Дагы өйдө. 1,30. Жок, өйдө. 1,60. Жок. 1,80. Жок, өйдө. 2 метр. Дагы өйдө. 2,5 метр. 2 метр 10 сантиметр. Дагы өйдө. 2,5. Жок, дагы өйдө. Үч. Үч, туура. Стоп, стоп, стоп! Сиз эмне үйлөп жатасыз? Өпкөңүз жокпу? Мен өпкөм, мен кичинекей болом. Кийинки суроо. Кытайдагы эң узун пробка канча километр болгон? Келиңиз, сиз жооп берип көрүңүз. Самая длинная пробка. 20 километров. Нет, дагы өйдө. 8. Жок, дагы өйдө. 25. Жок, дагы өйдө. 40. Дагы өйдө. 50. Жок, дагы өйдө. 115. Жок, дагы өйдө. 220. Дагы бир аз өйдө. 220. Дагы өйдө бир аз. 221. Дагы, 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 дагы. 230. Дагы өйдө. 235. Дагы өйдө. 238. Катуу, катуу үйлөсө. Дагы. 250. Аха, дагы бир аз өйдө. 258. Дагы бир аз өйдө. Бир аз. 260. Туура, туура! Стоп, стоп! Эми сиз. Жок, ал жел чыгарбаңыз. Мен айтамбы? И сиз. Эң кичинекей кыздын бою канча сантиметр дүйнөдөгү? Кеттик. 20 сантиметр. Ошондой элеби? Кеттик, кийинкиси. 20 эмес, өйдө. Же Индияда беле, Индонезияда? Кет, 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 кет! Убакыттар азыр досуңуз эле жапа чегет. Кеттик. Жок да, бир аз өйдө, бир аз өйдө. 80. Жок, бир аз ылдый, бир аз ылдый, бир аз ылдый. Жок, ылдый. 65. Дагы бир аз ылдый. 63. Туура! Стоп, стоп, стоп! Акыркы суроого сиз жооп берип коюңуз. Дагы апап деп коюш. Рэп жактан да сабак алып атабыз азыр. Ошо чыгармачылык тармагында азыр өзүбүзгө опыт алып атабыз. Азыркы алдыда өзүбүз жакшы деңгээлде да, жакшы деңгээлге. Кандай кабыл алышат сиздерди? Көчөдөн азыр көчөгө көп чыкканга чыкпайбыз азыр. Эмне үчүн? Эми жаңы ушундай стиль алып келип аткандан кийин еще биз негизи бош убакытыбыз деле аз, ошо вокал тендей мындай болуп. А көчөдөн ошо жолуктап аласызбы бул жагын? Көчөгө чыкканда кадимкидей эле кийинип чыгабыз, эч ким эчтеке мындай эле жакшы эле кабыл алат азыр. Анда эмесе азыр бизде дагы бир оюндарыбыз бар. Бул болгону башталышы. Ага чейин азыр мыкты клипке кезек беребиз. Андан кийин дал ушул клиптен кийин программабызды улантабыз. Эч кайда алыстабай туруңуздар. New TV шоу, Арсен Султанов. Кеттик. Дагы келген суроо бар экен. 28 13 менен аяктан абонент жөнөткөн экен суроосун. Саламатсыздарбы, менин суроом мындай деген экен. Сүйлөшкөн кызыңыздар барбы деген экен. Сиз кыялданган кыз кандай болуш керек? Биз сиздерди сүйөбүз деген экен. Сүйлөшкөн кыздар азырынча эмес, негизинде контракт боюнча бизге сүйлөшүү уруксат берилбейт. Ал эми кыздардын идеалдары боюнча Бонбон айтып берсин, э. Бонбон, сен кыялданган кызың кандай болуш керек? Уйсаган билиш керек, көң жарган билиш керек, отун жаккан билиш керек же кандай? Мен кыялданган кызым, билбейм, мен внешний видине карабай турум деп ойлойм. Көзүңүз дагы башкача окшойт, а? Ооба. Азыр, урматтуу телекөрүүчүлөр, көзүн жакындатып берсек камеранын, көзүңүздүн ичи эмне болуп кеткен? Фиолетовый линзадамын. Мына камераны карап коюңуз, камераны жакындатып берсе. Азыр бул ошондой линза тагылган. Сиздеркиндечи жакшы эле экен, сиздики дагы ошондой мынакей. Мен ойлоп атпаймынбы, биздин Кыргызстанда дагы хатико иттери төлөп калса депчи. Эми кыз боюнча кандай? Кыз боюнча внешний видтерине карабайбыз деле. Мага эң главный тамакты жакшы жасаган. Түшүнүктүү. Сиздикичи? Скромная, простая чтобы была, жөнөкөй болсо болот. Жок, мындай келбетти кандай болуш керек? Мага ошол кызык болуп атпайбы. Келбетин айтып бере Рамен албайм. жасаган билиш керек деп, э? Тамак жасаган билиш керек да. Красивая, добрая, умная. Андайды каяктан табабыз эми? Для тебя откуда найдем? Придется поискать. Азыр сүйлөшкөн кызыңыздар жокпу ошондо бирөөңүздөрдө дагы? Жок. А меники бар, меники бар. Алтынчы участник.